Мындык кылып кошуп алам, барып сатасың. Мондай короз болчу да. Канча? Кимдики бул короз? Миңден. Эй, үкөм. Могу. Канча корозторуң? Үчөө тең 1000 сомдонбу? Канча? Канча дейт? Могу 1000 сом бул. Миңде дагы. Мондай эле. Ошондо могу бурамабы? Э, бирама. Булар да бурамабы? Канча деп атасыз? 9-дан берем. Канча килограмм кем? Э. Ооба, ошо деметип турам да, эже. Кыйкырып калды. Толук касады. Бирөөлөрбү? Бирөөлөрбү? Бурамады. Бирок жок. Иә. Салмагы. Канча досуң? Канча килограмм экен, эже? Оор элеби? Нормально эле. 6 айлыктар. Кем жок. Ичине жем. Өзүнчө сатпайсызбы? Мекишин өзүнчө. Өзүнчө сатам. Бирок сат алам деген кишиге да. Мен алам да. Ал, ал. Сурайын деп атпайбы. Эми үчтү экиге бөлбөйсүңбү? Молодец. Беш. Беш, беш. Рахмет. Канча үндүк? Иә. 2,5. Бул канча айлык? Иә. Жашта чыгарылган жөжөлөр быйылкы эле. Канча бересиң? 7-8 саат. Канчадан, эже, үндүктөр? Сатып алуучулар болсо, мал базарынын сыртында токтоп турат, барып көрсөңүздөр болот, абалы жакшы абалда. Сонда силердин машинасы сатылат. Сурап телефону 0701 27 20. Ау деген менен да жерде качканыкы да бар да. Ана. Сыла бере. Балдарчы. Могутчу. Могут төшүнөчү, могут төрт кире берди. Тай, о артка келет экен кайра. Жана кичинекей болобу сарайдагы? Канчага кетти? 40ка сатып. Сатылып турбу? Ушунда могу чар 140 болуп атат да. 140ка сатылды. Толуктан келген. Билбейм, ошо толуктан келсе, биз балдар.